Ömürbek Марипович, айтсаңыз, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 2020 жылга бекитилген бюджети канча? Рахмат, Авазимович. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине 2020 жылга жалпы 1 миллиард 900 миллион сом акча каражаты бекитилген. 2020 жылдын биринчи кварталында канчасын сарптадыңар ошону? Biz 2020 yılının buna 4 ayını hesaplaya turgan bolsak azı 462 milyondu sarptadık. Bunun 93% korgolgon berenler. Kayda? Korgolgon berenler 93%. Sizlerin negizgi jumuş buna dekabr, yanvar, fevral ayında oluş kerek de. Su taşkında elekte, jağan çaçın bol elekte, momda möndür bol elekte baştalış kerek bolsa. Anda 7% oşoq akçanı Асвайын кылып баткандан кандай алдын ала силер ишчиле алып бардыңар анда? Алазымыш, мен сиз менен толук кошулам. Мен ошол ишке келгенде дагы өкмөткө и министерство финансовго бул маселени койдум. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги негизинен иштерди кеч күздө кыш иши алдын алуу иштерин жасаш керек. Ошого жараша биринчи кварталда негизги акча каражаттар 70% каралган акча каражаттар биринчи кварталда өзгөчө кырдаалдар министрлигинде каралыш керек да. Бирок ам тилекке каршы азыр бюджет таршына байланыштуу болуп атат. Муна азыр сиз эми жаңы келип атасыз айтып коёюн. Анда такыр даярдык жок болуп калып атат. 7% акча бөлүнсө эмнени силер жасадыңар андачы алдын алачы? Анан муна негизги маселе муна жеринде эл менен жолукканда да айтып атат бизгечи. Ушул бизге габионун эле берип койсоңор эл уюшуп чыгып өзүбүз тамбаларды курабыз мындай дейт да. Качан сурабасаң габион тендер өтө элек. Габион анан жазда өтөт, күздө өтөт, түшүндүрө жүрөт да. Быйыл качан өттү тендер габионго? Же өтө элекпи? Же азыр башталдыбы, токуй баштадыбы? Алазымыч, туура маселени көтөрүп атасыз. Мен дагы келгенде талапты ушундай койдум. Тиги габионун сеткаларды биз ушул октябрь айында уже даярдап коюшубуз керек. Жазга даяр болушубуз керек. Бирок тилекке каршы буга чейин ушул жазда керектүүлөрдү эсептеп, жаз мезгилинде, жазда тендерге берип, анан кийин габионун сеткалары где-то июнь-июль айларында даяр болуш экен да. Бирок ошого карабастан келери менен биринчи маселени ошого койдук. Жергиликтүү баягы биздин жарандардын сураныштарын эске алып, габиондук торчолорду мүмкүн болушунча ушул февраль айынан баштап уже тендерге берип, акча каражатын сүйлөшүп бүгүнкүндө азыр габион торчолор тигилип атат. Кечээ Баткенге азыр 400 дана габион сеткасын жибердик. Андан сырткары мында кооптуу деп аткан габион сеткаларын дагы 300'ге жакын габион сеткалар даяр турат. Анын жергиликтүү өзүн-өзү башкарууну берип азыр бүтүп токуй баштадыңар, э? Жалпы канча кооптуу суу ташкынынан, селден кооптуу жер бар сиздердечи? Жалпы урматтуу Алазимович, кооптуу жерлерде жалпы 4155 кооптуу жер бар. Анын ичинен сел суу ташкындары боюнча 2139 жер сел суу ташкындарына кооптуу. Мына дээрлик 50% болуп атат. Акрам Камбаралиевич, мына Замирбек Арапевич, мен толук колдойм. Күздө тендер өтүп бүтүп, күздөн жумуш башталыш керек да. Анан кийинки акчанын кереги жок. Азыр эми мына биз посредство менен күрөшүп калып атабыз да, болгондой эле момундай тигиндей болуп деп жүгүрүп калып атабыз. Алдын ала жумушту ушу бюджет ичине перспективаны алып кетиш керек, ошончо антпесе болбойт. Анан Замирбек Арапевич, мен мына айтып кетейин, Ош областынын Өзгөн районундагы Дөмбүлөк айыл өкмөтүнүн Өзгөн шаарында мына Кара дарыянын жээгинде бекемдөө иштери жүргүзүлгөн эмес да, азыр мына азыр суу кирип Чымбай айылында, Төөлөс айылында, мына Өзгөн шаарынын Таштак участкасында, Рыбкоздо уже ондогон, жүздөгөн гектар айыл чарба жерлерин суу каптап алып кетип атат. Азырчы даже элдердин жашоосуна коркунуч келип атат. Ушул жөнүндө кандай маалымат бересиз? Сиз барып көрсөңүз керек менимче. Мен Алазымыч, буга сүйлөшкөндө февраль айында барып жерине барып көрүп келгенмин. 2020 жылдын планына ал объекттерди киргиздик, Дөңбулак боюнча кечээ дагы мен ошол жердеги райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн жетекчиси менен дагы сүйлөштүм. Азыр техниканы ташадык ошол жерге. Суу азыр уже кире баштап атат. Ошону убактылуу азыр коргоо максатында. А так берки объекттер боюнча, сиз менен сүйлөшкөн объекттер боюнча 2020 жылдын планына киргиздик. Мынау азырынча Кара дарыяга шпорларды бирөө күнү срочно куруш керек да, антпесек мына шаарда 100 10 миң деген 50 миң калк жашайт.
Paskı özgönünde bir 30 bin yaşadı. Şu abdan korkunuştu olu atan. Andan sırtkar buna cazı daryasını özünüz aytıp ettiniz. Dönbülak aile hükümetinin özgörüş, Dönbülak iki aile, Mırzeki aile hükümetinin üstünde görüp gelgensiz. Salam Ali aile hükümetinde abdan korkunuştu bunday. Koşumca 10 sekund. Abdan day, adamın ömrüne korkunç gelgen yerleri var. Bu oşul ordu bu yıl bütürbesök, abdan day korkunç yerde. Ana negizdi kağılıp getirdiler. Janagı tileğiniz, işkaşırınız, maksatınızdı. Aldın ala, cumuş, göğürü kalıp barışımız gerek. Oşunda yetişkendik bol.